Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 14 апрель 2025 жыл, туугандар. Мен сиздерге өтө сонун сатылуучу үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Жакшы жери, техпаспорту бар, жаңы, сонун ремонт болгон, кудай буюрса, келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Мисалы, мына бул сатылуучу квартиранын конок бөлмөсү, айнек терезелери панорамный, туугандар, караңыздар. Ушул жерден шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Ушундай квартираны мен биринчи жолу көрүшүм, туугандар, караңыздар. Мен турган жер бул Фрунзенский кичи району, Ленин көчөсүнүн боюнда турам. Ушул жерден мына Фрунзенский, Юго Восток, шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат, туугандар. Менимче, бул сатылуучу үч бөлмөлүү квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Эң негизгиси, техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген, сонун жаңы новостройка домдордун бири. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира тууралуу дагы да бир толук маалымат берейин. Туугандар, менимче, бул квартира түшүңүздөргө кирсе керек, өтө өзгөчө сонун квартиралардын бири экен. Мен турган жер, туугандар, бул Фрунзенский кичи району. Сатылуучу жанагы квартирабыз ушул жаңы новостройка домдо жайгашкан, техпаспорту бар. Домдун аталышы Ырыс Ордо. Бул Джыннах көчөсү, мына бул Ленина көчөсү менен кесилишет. Ушул эки көчөнүн кесилишинде ушул Ырыс Ордо аталышындагы жаңы домду көрө аласыздар. Туугандар, сиздер мен айткан подъездге кирип, 13-кабатка чыгасыздар. Лифт иштейт, туугандар. Лифттен чыгып, мына квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү квартира, 13-кабат, техпаспорту бар, лифт иштейт, коридорлору кеңири. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Подземный паркинги дагы бар, жана көргөзүп бердим. Туугандар, жаңы ремонт болгон, кудай буюрса, биринчи ээси болуп жашай бересиздер. Аянты канча дей турган болсоңуздар, 116 квадрат метр. Квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Так, азыр кандай кылайлы? Азыр бул жагы санузел экен, бул жагында мына шкафчиктер жасалган экен, туугандар. Коридорлору, прихожкалары кеңири болуп турат, санузели теплый пол, туугандар. Жүрүңүздөр, мен мына эң чоң бөлмөсүнөн баштайын. Ушул бөлмөсү мага жакты, конок бөлмө. Коноктор келип калса, бүт баардыгын ушул жака отургузасыздар, шаардын бурч бурчтарын ушул жерден карап, тамактанып отура берет, туугандар. Өтө сонун экен. Мына караңыздар, мындай квартира тарта элек элем, мага лично жакты. Бул жагы мына ТВ зонасы, мына көрдүңүздөрбү, отоплениянын радиаторлору бүт баардыгы орнотулган, баардыгы жакшы. Так, локация да жакшы, негизинен Фрунзенский болуп калат. Мына, туугандар, караңыздар, өтө сонун экен. Охо, Ак Буура дарыясы, Фрунзенский кичи району, баардыгы көрүнүп турат. Мына ушундай, потолоктору дагы башкача экен. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосунун ссылкасын жибериңиздер группаларга, алар дагы кирип көрүшсүн, башка адамдар дагы. Менимче, бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Мына бул экинчи бөлмө, спальня кылып койсоңуздар болот, туугандар. Мына караңыздар, өтө сонун. Бул жактан чыгабыз. Бул болсо, а жок, жанагы детский экен эле, бул жак спальный, туугандар, караңыздар, ата энелердин уктоочу бөлмөсү, планировкасы полусквозной. А мына жактан эмне көрүнөт бул жактан дей турган болсоңуздар, мына Сити парктын дому, Токтогул паркы, баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. Караңыздар, Ош деле мындай жакшынакай экен мындай караганда. Бул жак ТВ зона, отдельно телевизор илип коесуздар, жатканча телевизор көрө бересиздер, туугандар. Эми мен ушундай, туугандар, мен болгондо айтам. Мына бул жагы теплый пол бар, көрдүңүздөр, Аристон, бүт баардыгы жайгаштырылган. Келесиздер, жашайсыздар, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Жанагындай уста салыш керек, стройматериал кымбаттап кетиптир, убакыт жок, дагы бир нерсе деп ойлонуп отурбайсыздар, келип эле жашай бересиздер, кудай буюрса. Так, бул жагы жеңелерибиздин экинчи офиси, кухнясы. Мындай айтканда, гарнитур, газ, плита баардыгы жаңы калат, баардыгы. Мына көрдүңүздөрбү, радиаторлор. Бул жагы дагы панорамный экен, шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат, туугандар. Өтө сонун, өтө сонун. Мына көрдүңүздөрбү? Так, чын, туугандар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи мындай өзгөчө квартира көбү көрө элек мага окшоп. Так, бул жагы санузели. Мына көрдүңүздөрбү, полка, мына баардыгы, сушилкадан бери баардыгы даяр экен. Вытяжкасы деле орнотулган. Аянты 116 квадрат метр. Азыр ошондой квартирада эки санузел болуп атат, көрдүңүздөр, экөө тең теплый пол. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Жакшы да, техпаспорту бар экен, келип эле эч нерсени ойлонбостон жашай бересиздер. Баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри 1200 доллардан бааланды, анан кеми бар, туугандар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Бул жерде ээси деле айтып атат, ала турган реальный адам болсо, кеми бар деди. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чаласыздар, WhatsAppтан жазасыздар. Ал жагын эми ээси менен өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр, соодалашасыздар. Келип көрүп кетиңиздер, туугандар. Келип көзү менен көрүп, таанышып, маалымат алган башка. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай бир сонун квартираны колдон чыгарбаңыздар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыбызга ушундай сонун квартиралар насип эткен болсун. Чынында өзгөчө квартира экен, туугандар.